Урматтуу сокулуктуу туугандар, биринчиден барыңыздар убакыт бөлүп, ушул Атамекен партиясынын кандидаттары менен жолугушам деп келгениңиздер үчүн барыңыздарга чоң рахмат. Үгүт өнөктүгү башталганына мына бүгүн 5 күн болду. Биз 5 күндөн бери ушул жерде турган кандидаттар бир микробусту жалдап алып, талас ысык көл кылып бүт жерде кыдырып жүрөбүз. Кудай буйруса кабыл алуу жакшы. Анткени парламенттеги накта элдик депутаттарды, күчтүү, таза, билимдүү, профессионал жаштарды, жанагындай артынан сөз ээрчиген адамдарды эмес, эл үчүн күйүп пыша турган адамдардын бардыгын биз бир командага чогулттук. 5 жыл бою өзүңөр алаканга салгандай парламентти ким кандай иштеди, ким чындыкты айтып эл тарапта турду, ким 5 жыл бою бийликтин гана кызматын кылып, ошолорго кошоматчылык кылып жүрүп күн өттү. Силер аны баарыңар жакшы билесиңер. Ошондой депутаттардын бири сокулуктун маселесин дайыма ак эткенден так айтып турган. Бир гана сокулук эмес, бүтүндөй Кыргыз Республикасынын көйгөйлөрүн айтып, аялдар боюнча, коррупция боюнча, мыйзамсыздык боюнча, адилетсиздик боюнча дайыма сүйлөгөн, эч нерседен тайманбаган Элвира Сурабалдиева мына Атамекендин алдыңкы бештигинде баратат. Атамекен эң ишенген кандидаттардын бири мына. Сокулуктан өзү жаратман ишкер. Мына бүт азы бизнесмендер баратат, байлар, олигархтар баратат деп атабыз. Бирок алар бөлүнөт. Таза бизнес кылгандар, анан уурулар, коррупционерлер деп. Бизде, биздин катарда мына Сокулук районунан дагы бир кандидатыбыз. 1000ден ашуун адамга жумуш берип, мамлекетке салык төлөп келген олуттуу депутаттардын бири. Сапаттуу мыйзамдарды дайыма демилгелеген. Бизге окшоп өтө көп сүйлөбөсө дагы ишти көбүрөөк жасаган Эмил Токтошев мына биздин кандидат Атамекенден. Ошондой эле Сокулуктан Бактыбек Сыдыков деген жап-жаш жигитти дагы биз буйрса баратат. Бактыбекти дагы буйрса биз өкмөттөгү чечүүчү кызматтардын бирине сунуштайбыз. Чүйдөн ошондой эле бул жактан Элдар Абакиров деген бир таптаза жаш экономика министринин орун басары болуп жүргөн. Казакстанда мурда Гилтейген банкта башкаруучу кызматта туруп, бирок 2010 жылы революциядан кийин Кыргызстанга келген Элдар Абакиров, Айбек абдан мына Сокулуктун чүйдүн өзүнөн эле биз 10дон ашуун кандидат чыгарып атабыз. Анткени Атамекен партиясы буга чейин дагы чүйдүн элинен абдан жакшы добуштарды алып келген. Ошон үчүн парламенттеги эң аз депутаттардын саны боюнча Атамекен эң акыркы орунду алды. 11 гана депутат. Бирок эффективдүү иштеди. Урматтуу туугандар, абдан тагдыр чечиле турган шайлоо. Мен силердин настроениеңарды түшүргүм келбейт. Бирок Кыргызстандагы акыбал ушундай азыр. Кимдер келет парламентке акыл калчап көрөлү. Туугандашкан, кландашкан, ака, ука, куда, сөөк, бажа дегендердин бардыгы үйлүп алып парламентке келтат башка партиялар менен. Эмне парламент ошолорго берелиби? Өкмөттү, парламентти, бүт мамлекетти ошолорго карматалыбы? Мына уурдагыла, туугандашып алып силер жегиле, ичкиле деп. Ошолордун кекиртегине тыгылган кылкан болуп, уурдатпай, тонотпой, карактаттырбай мамлекетти. Аларга каршы тура турган мына биз, Атамекен партиясы. Алардын элге каршы демилгелерине буга чейин да каршы чыгып келгенбиз. Эсиңерде болсо канадалык Сентерра Голдко ушул өкмөт Кумтөрдөгү Гилтейген 2 мөңгүнү талкалоого уруксат деп кол коюп берди. Депутаттар ошону ратификация кылып берди, макул болуп берди. Ошол жерде биз турдук, туугандар, Кыргыз үчүн мөңгү ыйык, каргышы болот. Мөңгүлөрдү талкаганга жол бербейли деп. Бирок биздин добушубуз аз болуп атпайбы? Парламентти көрөсүңөр да телевизордон деле, интернеттен деле. Мына ушул жерде турган депутаттар дайыма элге каршы мыйзамдарда ушуларыбыз гана каршы чыгып атабыз. Биздин добушубуз аз болуп атат. Ошон үчүн бизге көбүрөөк добуш бергиле. Биз күчтүү балдарды, кыздарды, команданы, адилеттүү адамдарды алып барып туруп, азыркы өкмөттү, азыркы парламентти, спикери дагы, премьер-министр дагы булар эч нерсеге жарабайт. Толугу менен буларды кетириш керек. Биз бүт жаштардан турган, жаратман ишкерлерди, күчтүү жарандарды алып барабыз биз. Болду, жетишет. Токтоткула деш керек. Мына буга чейин ар бириңердин интернетиңерде аккаунтуңарды көзөмөлдөй издеген депутаттар, демилгечилер. Ошолордун бардыгы жанагы олигархтар 5 жыл бою элге эмес, бийликке кызмат кылып, кошоматтык менен күн көргөндөрдүн бардыгы ошол партиялар менен бүгүн келатат.
интернетти чектейбиз, Кыргызстанда сөз эркиндигин буйбуз деген депутат мына келип Сокулуктан кандидат болуп алыптыр бийликтин партиясынан. Эмне ошолорго колдойлубу? Андан дагы олуттуу маселе турат. Сокулуктун жолу, жер трансформациясы абдан маселе үйүлүп кеткен. Бирок биз ошондой маселелерди мына Чүй Борун Кыдырып, Рыскелди Момбеков, Эмил Токтошев, Эльвира Сурабалдиева болуп, бирок алып барабыз, кайра эле добушубуз жетпейт дайыма. Колдогон 10 депутат чыгат, калганын колдобойт. Анткени ал жактан бир телефондун звоногу аларды мындай жандай кылып коет. Мамлекет азыр абдан коркунучтуу абалда. Кимдер келет, кимдер башкарат? Биз мына акыркы сессияга чогулдук кече четверг күнү. Жогорку кеңеш ошо менен тарадык. Барсам, өкмөт ратификацияларды алып келиптир. Bir күндө чет өлкөдө эл аралык каржы институттарынан 150 миллион доллар карыз алдык кече, мурдагы жума. Bir күндө. Ковид менен күрөшүүгө дейт. Ким көрдү жардамын ошону? Bir ай мурун телевизордон карасаңар, президент баш болуп. Мына врачтар биздин баатырлар, врачтар Кыргызстанды сактап калды. Ой, биздин врачтар деп аткан. Бүгүн болсо врачтарды кордоп, ар бириңер 10 паспорт чогултасыңар. Биримдикте врачтарга болгон мамиле ушулбу? Bir ай мурун баатырлар деп, азыр болсо добуш бересиңер деп коркутуп аларды. Мажбурлап зордоп атат. Урматтуу врачтар, урматтуу мугалимдер, урматтуу мамлекеттик кызматкерлер, мыйзам боюнча Кыргыз Республикасынын президентин жана жогорку кеңешин шайлоо боюнча конституциялык мыйзамда жазылган. Эгерде силерди кайсы бир партияга иштейсиң, бийликтин партиясына чуркайсың, паспорт чогултасың, болбосо иштен кетирем деп мажбурлагандын өзү кылмыш деп жазылган мыйзамда. Алар жооп бериш керек. Аларга штраф салынып, кызматынан четтеш керек. Бирок азыр андай болбой атпайбы? Бийликтин партиясына бүт бардык мамлекеттик административдик ресурс иштеп атпайбы? Биз болсо КТРден реклама берип, ушундай чындыктарды чыгып айтайын десек, 1 минутасы 170 миң сом төлөйт. Ошон үчүн биз бир буска чыгып алып, баарыңарды бетме-бет көрүшүп, адилеттүүлүктү, чындыкты, калыстыкты жеткирели деп атабыз. Кыргызстандын мамлекеттик карызы 5 миллиард доллардан ашты бүгүн. Акыркы мына 1 жылга жетпей карызыбыз 1 миллиард долларга жакын көбөйдү. Биз карызга батып калдык да. Бул парламент менен бул өкмөт чет өлкөдөн карызга акча алып эле кайра мугалимдерге, врачтарга айлык берип пенсия кылып коюп, ошо менен жанбак атпайбы? Өздөрүндө жаратмандык жок да. 20 орунду бала бакча ачылса, премьер-министр баш болуп барып атат. Bir жерде bir тренажерный зал ачылса, премьер-министр алып ачып жүрөт, ошону уялбай. Премьер-министр, президент деген, спикер деген чоң мамлекеттик деңгээлдеги стратегиялык объекттерди, чоң нерселер жасаш керек. Мамлекеттик карызыбыз 5 миллиард доллардан ашты дедим. Сырткы карыздын көпчүлүгү Кытайга. Эртең 2023 жылы, 2022 жылдын аягы Кыргызстан сырткы карызды төлөө боюнча мөөнөтүбүз күчөйт. Азыр жылына 400 миллион доллардан төлөп атсак, 1 миллиард доллардан төлөшкө туура келет 2023 жылдан баштап. Өзүбүздүн бюджетибиз 2 миллиард долларга жетпейт. Биз кошуналарга, башка өлкөлөргө карызыбызды төлөй албай калсак, биздин жерибизди, кенибизди, стратегиялык объекттерибизди сурабайт деп ким кепилдик бере алат? Эгер ошондой кылып сураса, азыркы парламент, орой айтканда чимкириктер, ушулар каршы тура алабы? Булар тура албайт. Биз ошол жерде каршы турганга биздин билимибиз, күчүбүз, духубуз, саясий эркибиз жетет. Бюджеттик таңкыздык дагы мына азыр 30 миллиард сомдон ашты. Булар эмне кылып атат? Ошондуктан биздин принцип, биздин максат конституцияны дагы өзүнүн ордуна коюш керек. Азыр супер президенттик башкаруу өкүм сүрүп калды. Баш мыйзам боюнча президент Англиялык королевадай болуш керек. Өкмөт менен парламент күчтүү болуш керек. Биз ошону ордуна коюшубуз керек. Эртең баргандан кийин биз азыркы өкмөттүн жанагы курсагын сүйрөгөн министрлерди 5 жылдан бери тынбай депутат болуп, мактанат депутаттарың. Мен 4 жолу депутат болдум, Кудай буйруса 20 жылдан бери депутат болуп жүрөм дейт. Микрофонго чыгып бир чындык үчүн сүйлөгөнүн көрбөйсүң алардын. Ошондой адамдар дагы келет атпайбы? Бийликтин анан байлардын партиялары келет. Биз ошолор менен көрүшүп атабыз.
адам менен аралдын, арам менен адалдын, акча менен абирдин күрөшү болуп калды. Силер тандагыла. Эгерде туура көрсөңөр, мамлекетти сактайбыз, биз демократиялуу, адилеттүү, соттору калыс, бакубат мамлекетте жашайбыз десеңер, биз силерге акча бере албайбыз 2000 сомдон, 5000 сомдон. Бирок силер өзүңөр жардам бергиле бизге иштеп. 10 кишиден, 20 кишиден ар бириңер тууган урук, достчар, классташтарыңарды айткыла. Тигилер барын келип басып алганы калды. Биз буларды шайлайлы, же аларды шайлайлы деп айткыла. Эгер ошолор утса, мамлекетти тоногондор, туугандашкан, кландашкан система, ошолордун мафиясы ута турган болсо, Кыргызстан бар болот же жок болот. Тандоо силердин алдыңарда. Биз башка эч нерсе кыла албайбыз. Биз адилеттүүлүктү айтабыз. Эгерде биз утуп келсек, бул өкмөттү, бул парламентти ордуна коебуз биз. Ата мекенден башка системдүү, духу бийик, эч нерседен тайманбаган оппозиция жок азыр. Рыскелди байке күлүп атат кече мага талас ысык көлдөн келатып. Бир партия дейт, биз оппозициядабыз, чыгып алып тур дейт телевизордон. Биз оппозициябыз. Каякта оппозициясың? Эмнени айтып атасың? Кантип күрөшүп келдиң? Ошонун баарын эске алышыңар керек. Урматтуу сокулуктуу туугандар, Элвира Сурабалдиеваны дагы көрө албаган депутаттар, саясатчылар көп. Алар ойлоп атышат. Элвира Сурабалдиева абдан өстү акыркы 5 жылда. Абдан кыйын чыгып келатат. Популярдуулукта алдыга кетти рейтинги. Элвира Сурабалдиеваны уят кылабыз биз. Сокулуктан добуш ала албай калды өзүнүн районунан деген сөздү таратабыз деп, бийликтин менен байлардын партиясы бүт байлардын бардыгын сокулуга жөнөттүр кандидат кылып. Силердин максатыңар Элвира Сурабалдиеваны шайлоодо жыгыш деп. Мына ушу кенедей кызга, адилеттүүлүктү айтып аткан кызга килтейген мафия, криминалдык уюшкан, тоногон, уру коррупционерлердин бардыгы чогуу келип, ушу киши менен күрөшүп атышат. Эми ошолорго жол беребизби биз? Ата мекенди, Элвира Сурабалдиеваны, Эмил Токтошевду, Бактыбек Сыдыковду баарыбызды колдоп бериңиздер. Чоң рахмат силерге. Ата мекен социалисттик партиясынын лидери Жаңа Бакаевга кол чабуулар. Ак жол кылайын силерге. Билде анамыз ата мекен.